Эмне себептен тизеңиз ооруса, өттү каратыңыз дешет? Себеби биздин организмдеги булчуңдарды, сөөктөрдү чыңдап берүүчү кызматты бул Д витамини аткарат. Эгерде Д витамини болсо, бул жирорастворимый витамин. Тагыраак айтканда, биз жеген тамак аштагы майды өт эриткен болсо, эгерде ошол эритилген майдын кошулмасында сиңирилүүчү витамин болуп саналат. Демек, бизде өт жакшы куйбай турган болсо, майды жакшы эритпейт, май жакшы эрибеген болсо, Д витаминдин сиңимдүүлүгү жоголот. Ошол себептен тизеңиз ооруй турган болсо, демек, өттү каратыңыз, булчуңдар слабыйлашкан болсо, демек, өттү каратыңыз деп айтышат.